Ал эми биздин куту студиябызга болсо коноктор келип калган. Ош шаарындагы номер 12 Атайын көмөкчү мектебинде логопед мугалими Өктөмкан Кашиева эжекебиз бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы эжеке? Жакшы келип алдыңызбы? Таңды кандай тососуз эжеке? Жакшы эле тососузбу? Эмне өзгөчөлүктөр менен тососуз таңды? Таңды ушу жумушка даярдык өзгөчөлүктөр менен тосом. Жумуш ошондо түштөн кийин болобу же Эртең менен башталат? Эртең менен башталат, э? Эжеке, өзүңүз жөнүндө кененирээк маалымат айта кетсеңиз. Кенен жумушуңуз жөнүндө да ушул логопед кандай иш аткарат? Мен ушул Ош шаарындагы номер 12 Атайын көмөкчү мектеп интернатында окуу тарбия иштери боюнча директордун орун басары жана логопед мугалим болуп эмгектенем. Бул мектепте 23 жылдан бери иштеп келе жатам. Эми бул жерде бизде атайын мүмкүнчүлүгү шектелген окуучулар билим алышат. Аларда ошол таанып билүү процессинде, ошол сүйлөө речинде анча-мынча кемчиликтер болот. Ошол кемчиликтерди жоюу үстүндө иштеп келе жатам. Дал ушул анча-мынча кемчиликтер болот деп калбадыңызбы? Дал ушул балдар менен иштешүү кандай? Кенен токтоло кетсеңиз. Бул балдар менен иштешүү, бул балдардын атайын программанын негизинде, атайын өзүнчө түзүлгөн окуу планын негизинде окутулат. Анан балдар боюнча логопеддик сабакта өтүлөт. Бул балдарга атайын подгруппа, анан групповой, анан жекече алып иштейбиз. Анан бул балдарда көбүнчө ушул звуконарушение дейт, анча-мынча тыбыштарды туура айта алышпайт, сөз байлыгынын өсүп өнүгүүсү өз жаш урагына туура келбейт, сөз байлыгы да кем. Ушул сөз байлыгын өстүрөбүз жана ушул туура эмес сүйлөгөн тыбыштарды ордуна коебуз, ошол үстүндө иштейбиз. Чынында эле ушул тармакта канча жылдан бери иштейсиз? Бул тармакта ошо айтып кеттим, 23 жылдан бери иштеп келе жатам. Да ушул мектепте орун алмаштырбадыңыз? Ушул гана мектепте 23 жылдан бери иштеп келе жатасыз. Ушул окуучуларыңыздын жаш курагы боюнча сурагым келип турат. Кандай типтерге бөлөсүздөр же болбосо баары эле бир тайпада окуйбу? Биздин мектепте ушу 1-класстан 9-класска чейин билим алышат. Кадимкидей. Анан кийин ошол кабыл алып жатканда 7 жаштан, 6 жаштан келишет, 10 жаштан келишет. Качан бала ушул өзү тейлей ала, самостоятельный болуп өзүн тейлей алганда, ушу таанып билүү процесстери кичине өрчүп өнүккөндө биз кабыл ала беребиз мектепке. 10 жаштагы келген баланы да 1-класска кабыл алабыз. Себеби ал ушул таанып билүү процесси жакшы өнүккөн эмес. Ушул себептен биз 10 жашка, 11 жашка чыккандарды 1-класстан кабыл ала беребиз. Жашына 7-6 жаш деп чектебейбиз. Учурда ушул угуу жагынан же болбосо сүйлөө речи, өзүңүз айткандай сөз байлыгы кем деп айтып атпайсызбы? Ушундай балдар көп кайрылышабы, көппү же аз эле? Эми биздин мектепте бардык окуучулардын ушул сөз байлыгында, сүйлөө речинде кемчиликтер бар. Азыркы учурда мындай балдардын саны өсүүдө тилекке каршы. Анан угуу боюнча нарушение болсо, мына атайын мектеп интернат бар. Дүлөй Дудук мектеби бар, Кашкар кыштакта жана ушу Кара Суу районунда бар. Ошол жака кетишет. Анан кийин биздин мектепте ушул аң сезим жактан жабыркаган окуучулар окушат. Булар атайын психиатрдын жолдомосу жана ПМПК өткөрүлөт Ош шаардык билим берүү башкармалыгы тарабынан. Ошонун негизинде анан кабыл алабыз биз. Жакшы. Ушул айтып атпайсызбы, азыр айтып калдыңыз да, тилекке каршы азыркы учурда да ушундай окуучулар, жаштар көп депчи, ушунун эмненин кесепетинен болушу мүмкүн же болбосо тубаса да ушундай ооруларбы же кандай? Эми бул кесепети ички жана сырткы факторлордон болот. Мындай эне кош бойлуу убакытта мындай балага туура эмес кам көрсө, инфекциялык оорулар менен, көбүнчө грипп оорулары менен ооруса, анан кийин баягы алкогол ичимдиктерин колдонуп, ошондой зыяндуу нерселерди колдонсо, ошол андан кийин дагы баягы төрөт убагындагы туура эмес төрөлүүдөн, травма алгандан, бала тумчугуп калган учурда, төрөт убагында көпчүлүк учурда тумчугуп калышат. Ошол тумчукканда ушул речевой зонага нарушение кетет. Эжеке, айтсаңыз, мына ушул мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга кандай мамиле жасаш керек?
мүмкүнчүлүгү чектеген балдарга көбүнчө булар ушу өзүнө ишенимди пайда кылып, ар бир кыймылына, ар бир жетишкендигин мактап турушубуз керек биз. Жакшы. Ушул мекемеде аталган мектепте канча мугалим ушул логопед болуп эмгектенесиздер? Азыр бизде жалпысынан 35 мугалим эмгектенебиз, анан 2 мугалим логопед мугалим болуп эмгектенебиз. Анан биздин баардык өтүлгөн сабактарыбызда ушул балдардын сүйлөө речине, ой жүгүртүүсүнө коррекциялык иштер жасалат. Жакшы. Азыр айттыңыз, ушул окуу тарбия иштери боюнча директордун дагы орун басары депчи. Ушул мектепте дал ушул сүйлөө речиндеги бузулуулардан сырткары дагы кандай сабактарды, дал ушул өзүңүз айткандай азыркы мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын өзүнүн ишенимин арттыруу үчүн кандай иштерди алып барасыздар? Эми бизде негизги сабагыбыз биздин кол эмгек сабак болуп эсептелет. Бул кесипке багып берилет. Бул ушул 1-класстан башталат. 1-класстан башталып 9-класска чейин окутулат. Атайын негизги сабагыбыз болот. Бул кесипке багып берет. Бул анан кийин биз мектепти бүткөндөн кийин бизги балдар атайын кесиптик лицейлерди билим алышат да, ошол лицейлерге биз даярдайбыз. Кыз балдарыбыз тигичүлүктү, уул балдарыбыз жыгач устачылыкты үйрөнүп чыгышат, өзүнчө бир кесип алып чыгышат. Ошол негизги сабагыбыз кол эмгек сабагы. Анан социальная бытовая ориентировка деген сабагыбыз бар. Бул дагы биздин негизги сабагыбыз болот. Ушул айлана чөйрөдөгү болуп жаткан жаңылыктарга менен балдарды тааныштырабыз. Ошол жаңылыктар менен балдардын дагы түшүнүгү болуш керек. Ошол боюнча да түшүнүк беребиз. ЛФК деген, лечебно-физическая культура деген сабагыбыз бар. Ритмика, музыка, ушул сабактардын баардыгы өзгөчө балдардын сүйлөө речине жана ой жүгүртүүсүнө жакшы жардам беришет. Жакшы. Эжеке, ушул өзүңүздүн кайра багытыңызга кайтып келели. Ушул логопед мугалими болуп эмгектенем деп айтып атканыңызда, мисалы ушул кантип аларды тарбиялайсыздар? Эмне кылып тарбиялайсыздар? Же тыгыштарды кайталатасыздарбы, же атайын программа деп калдыңызда? Эми бул балдарда биринчи логопед алгандан кийин адаптационный период дейт. Өзүнө адаптация кылыш керек. Мугалим деген ошол баланы өзүнө көңүл бурдуруш керек. Ошол балага мындай сүйлөө речине, мындай речке болгон кызыгууну арттырышыбыз керек. Андан кийин атайын артикуляционный дыхательный упражнениялар бар. Атайын көнүгүүлөрдү жасатабыз балдарга. Анан кийин мына майда манжаларга упражнение жасатабыз. Ушул майда манжалар дагы түздөн түз биздин речибиздин өнүгүүсүнө байланыштуу болот. Майда манжалардын упражнениясы. Ошол атайын упражнениялер жасатабыз. Ошол балдардын таанып билүү процесстерин өстүрөбүз. Анан ошонун негизинде анан тыбыштарды коебуз. Тыбыштардын дагы ар бир тыбыштын өзүнө артикуляциясы болот го. Ошондой артикуляциялык упражнениялер жасайбыз. Ар кандай муундардын негизинде слогдорду айтырып, атайын зонд, логопедический эмелер бар. Зонд, шпательдер бар. Ошолор менен, ошолордун жардамы менен коебуз. Анан тыбыштарды айттырабыз. Тыбыштардан кийин автоматизация жүрөт. Тыбыштарды айттыргандан кийин ошентип булар көп атайын узак убакыт тейлейт. Жакшы. Жалпы ата-энелерге ушул балдары жакшы төрөлүп, кош бойлуу убагында жакшы кам көрүп, же болбосо кийин төрөлгөндөн кийин дагы баланы туура тарбиялоосун үчүн кандай кеңештерди бересиз маегибиздин аягында? Эми ата-энелер өзгөчө энелер ушу кош бойлуу убагында кыжалаттанбай, ошондой көбүнчө ушундай грипп болуп, ушундай инфекциялык оорулар менен оорубай, өзүн жакшы алып жүрүп, эмне кааласа ошону жеп, ушу өзүнүн ден соолугуна кам көрүш керек. Ошол эненин ден соолугу менен ушу кош бойлуу убагында ден соолугунун жакшы болуусу ушу баланын өнүгүүсүнө түздөн түз таасир берет. Жакшы, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Ош шаарындагы номер 12 атайын көмөкчү мектебинин логопед мугалими жана ошондой эле окуу тарбия иштери боюнча директордун орун басары Өктөмкан Долоновна эжекебиз келип отурат. Сизге ийгиликтерди каалайбыз эжеке, рахмат келип бергениңиздер үчүн. Биз болсо программабызды алдыга карай улантабыз. Ширин айтсаң, сөз байлыгыңды өстүрүү үчүн сен эмне кыласың? Китеп окуйсуңбу же кандай?
Ооба, чынында эле сөз байлыкты өстүрүү үчүн биринчиден китептер пайдалуу, пайдалуу. сөзсүз түрдө китеп окушубуз керек жана ошондой эле биздин сүйлөө речибиз дагы азыр эжеке айткандай толук түрдө толук кандуу жакшы өрчүшү үчүн сөзсүз түрдө көнүгүүлөрдү дагы аткарып турушубуз, артикуляциялык көнүгүүлөрдү, ооз көңдөйүнө айтор көнүгүүлөрдү аткарып турушубуз сөзсүз түрдө абзел. Азыр болсо биз тил дефекти тууралуу пайдалуу кеңеш бергим келип турат. Алдыдагы түрмөктөн көрөбүз. Чогуу көрүп алабыз.